Жумгал районундагы Чайек айыл аймагында жалпы 3000 гектардан ашык айдоо аянттары бар. Анын 700 гектары мына ушул биз турган Жамантала участкасында. Бул жерде акыркы 30 жыл аралыгында суга түсүү маселеси жаралчы. Анын бирден бир себеби мына ушул 97 000 кубтук суу топтоочу жайынын ичине 25 000 куб кум шагыл толуп калган. Эми ушул суга түсүү маселеси чечилүү алдында турат. Анткени бул суу топтоочу жайы толугу менен реконструкцияланып жатат. Мурун жок болгонуна байланыштуу бул. Чайек айылынын тургуну Жолдошбек Орозоматовдун Жамантала аймагында 6 гектар айдоо аянты бар. Жылда арпа жана көп жылдык чөө айдайт. Бирок акыркы 10 жыл аралыгында суга суу тартыштыгынан улам түшүмдүүлүк аз болуп келген дейт. Мурун бул толуп калгычакта жакшы болчу. Толуп калгандан кийин ичине муктаждык болуп аткан. Ошол муктаждык Кудай буйурса чечилет деп аябай чоң үмүттө болуп, сүйүнүштө болуп отурабыз. Аймактагы ирригациялык маанилүү объект болгон бул суу топтоочу жайдагы кумшагылды тазалоо иши башталды. Мындагы механикалык тазалоого 7 миллион 203 миң сом каралган. Кеңиртоо өнүктүрүү фондуна жана Жумгалдын өнүктүрүү фонду аркылуу долбоор өткөрүп алдык. БСРдин тазаланышы дыйкандардын суу жетишпеген көйгөйлөрүн чечүүгө чоң жардам болду. Учурда райондо мындай эки жерде тазалоо иштери жүрүүдө. Ал арада Түгөлсай аймагында дагы бир жаңы суу топтоочу жай курулуп жатат. Мындан сырткары ички жана ири каналдарда тазаланып, айрымдары капиталдык ремонттон өткөрүлүүдө. Алсак Таштөбө каналынын бир чакырымында бетондоо жумуштары жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө 1 километр реабилитациядан өтүп ошо монолитный бетон менен курулуп жатат. Андан тышкары ошо БСР водохранилище, чоң БСР 2025 жылы бүтмөк, ошол бүтөт буюрса, бүтсө кошумча 1000 гектар жер суга камсыз болот. Жумгал районунун аймагында 18 000 гектардан ашык айдоо аянттары бар, алардын 80% суу баскан жерлер. Гүлира Туратбекова, Жолдошбек Курманбеков, Фалото 24.